Сен баарын эметип, мына айтып атпаймынбы. Улуу баласы Москвада жүрдү, азыр бул жерде жүрөт. Ал апакай деп коем үчүмүн, Тимка. Андан кийинкиси, анысы уже машина алып айдап, ал келини элге тийип алыптыр тут. Анан бир кыз баласына мен ат койгом. Анан баягы мен чакырып, бысмылла деп, атын бирдеме, билбейм, унутуп калдым. Анан Эмне деп койду? Билбейм. Кийинкисин дагы мен койдум, небересин. Анан мурунку улуу баласыныкын, өзү Москвада жүрөт, келин төрөп, мени чакырып, ат коюп бериңизчи, айтып алып барып, канчага чыкты дедим. Булар саякпы? Жок, арык тукуму. Арык тукуму. Анан десем, 14 жыл болду деп Ырай айтты. 14 жылдан кийин, 12 жылдан кийин жанагы кызы күйөөгө чыкканда Султан келген, экөөбүз сүйлөшүп отуруп. Анын күйөөсү экенин билген эмес, билген менен бирок деп. Анан эрине бир катын алыптыр, ошо менен жүрүп. Анан кичүү баласы азыр уй багат, кыйын, могу эки этаж салган Ыраяда. Анан ооба, анан барып Азамат мынтыкты жакшы аткан бала. Бир жылы Москваданбы, бир орустарды тияктан жүрүп иштегенде, анан мага саан, бирдемелерди алып келип, шыралга деп, мына деп, текеники, кулчаныкын алып келип берип, ошо эметип. Анан ошол бала, мен айттым да алга: «Эй, тетиги менин Арука деген кызымды албайсыңбы, тышка чыкты беле?» — деди ошол бала. А төртүнчү, үчүнчү класста калима жибербей атпайбы Москвага. Ошондо: «А, болду, билбейм, анда албайм», — деп койду. Же болбосо анан Эсен дегендин небересин алыптыр. Могу келин быйыл эркек төрөдү деди. Анан эркек төрөгөндөн кийин атын чакырып, эми эметип коюңузчу, анан Чынтемир деп айтыңыз деди. А меники деп унчуккан жокмун, меники чын темирим жатпайбы, темир. Өгүнө аял айтат: «Кышында келейин, атын сиз койдуңуз беле балаңызга?» — дейт. Анан ким коймок эле дедим, Темир деп. Темир деген Темировкачы, Темировкада бир кыйын кыргыз бар экен, кыйын казак талкалап, мындай кылып, Темир. Анан ошо мунун аты калган Темир.